Жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого жана референдумга Баткен облусундагы 243 миң шайлоочунун 40% ашууну добушун берди. Ал эми 186 шайлоо тилкелеринде жергиликтүү кеңештердин депутаттарына шайлоо болуп, шаардык кеңешке талапкер саясий партиялардын арасынан СДПК партиясынын талапкерлери алдыга озуп чыгышты. Шайлоонун жүрүшүндө добуш сатуу болбогону менен көпчүлүк участоктордо компьютерлер, электрондук урналар шайлоого тоскоолдук жаратып, добуш берүүнүн алгачкы сааттарында толук кандуу иштеген жок. Мындан сырткары тоолуу айылдарда электр энергиясы туруктуу берилбей калды. Ошол эле учурда көпчүлүк шайлоо тилкелеринде шайлоочулар тизмеден чыкпай калган. Негизинен баягы биометрикалык каттоодон өткөн эмес. Анан кийин паспорттордун айрыкча келиндер учеттору башка жакта. Баш чыкпайт. Эмне үчүн булар ошо биометрикадан өтпөй туруп шайлоого келип алышкан? Буга чейин түшүндүрүү иштери жүргөн эмеспи? Түшүндүрүү иштери жүргөн, бардыгы ушул күнгө чейин кээ бир биометрикалык каттоодон өтпөгөндөр өттү, жүрдү. Бирок эми ошого карабастан дагы ушундай болуп атат. Эми чыкпай калгандардын эң негизгилери булар келиндер болуп атат да. Себеби булар канча 10-15 жылдан бери жашаса дагы паспортун которгон эмес, учет ушул мурдагы өзүнүн туулган жери боюнча ошол жакта турат. Мындан сырткары эл таза шайлоого үйрөнгөнү менен шайлоонун маданиятын билбегендер көп кездешти, дейт жергиликтүү кеңештин депутаттыгына талапкер. Анткени айылдарда тааныш билиш аркылуу гана добуштар берилип, талапкерлердин билим деңгээлине маани берилбей калган. Айылдык кеңештерге депутаттарды шайлоодо бул тууганчылыкка бөлүнүү, уруучулукка бөлүнүү, бул көчө көчөгө бөлүнүү өтө күч алды. Анан мындай айтканда туугандар бул биздин бала эле, ушуну шайлап коёлу деп эле, ал баласы кандай экенин, билими барбы жокпу, бул келечекте ошол айыл өкмөттүн деңгээлинде кандай иштерди алып бара ала тургандыктарын билбей эле шайлап коюшту да. Баткен облусунда өткөрүлгөн шайлоо өнөктүгү башка шайлоолордон эртеси күнү жооптуу кызматкерлердин иш күнүнө карабай жумушка келбегени менен да өзгөчөлөндү. Көпчүлүгү шайлоонун жыйынтыгын чыгарууда түнү менен иштегендиктен эс алып жатышканы айтылууда. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.